Нелерді бастайыз? Нелерді көрсетіңіз? Шпагат. Упражнение. Гөлі-гөлі. Не гөлі болуш? Бабочка. Uçağız. Ooo, buldum o. Sen oraya basın şimdi. Sen gündüz sesini buldun, Ну, шпагатқа отырып қалсаң, уже қылбайлығы қойсаң болады. Oldu da oyun oturursun bu? Не, постепенно, брат, постепенно. Там нелерді қылсың? Спешишь, людей насмешишь. Ага. Так, шпагатқа отырасыз ғой? Отырғаннан кейін пұттарды либо мынтип түп-түз қармаш керек, либо мынтип. Bir көрсетсің да. Мынтип қармаса болмайды да. Bir көрсетсің да. Болса да. Ох, ата. Ушуну тиш керек, чтобы путтар қатып қалбаш үшін. Ушунда калганда мына аркаңкы тамырга тартып турат да. Ошого а если мынтип отурсаң, алдыңкы Айырмашылығы бар екен, е? А если мындай кылсаң, путуң башка кыйшайып калат. Мындайдан отырсызчы? Мындайдан турганда. Бұл деле шпагатқа кирби? Бұл эмнеге кирет бұл? Растяжка. Жүн эле растяжка бұл, е? Буга сразу отура албайт. Болбойт экен. Кел анда. Биз баштайлы. Бүгүнкү берүүбүздү баштайлы. Урматтуу Супер ТВ каналынын көрүүчүлөрү, бүгүн бизде интернет жылдызы Нурмухаммад Ташмаматов конокто. Всем привет. Кел баштайлы. Учурда канча жаштасың? Ошондон баштайлычы. Учурда мен 11 жаштамын. 11десиң. 2010-жылкымын. 2010 жылкысың. Жакшы. Канчанчы класста окуп атасың? 5. 5 класс. Ачык айтчы. 5 класста окуп атасың. Ушунун баардыгын билесиң. Кыргызстанда эмес, бүт дүйнө жүзүндө жылдызсың, звездасың. Кандай экен я? Кайф. Эмнеси? Барып, нарактарга жүрүп, путешествие. А потом снимаешься, сени көп адамдар таныйт. Сүрөткө чыгып алчу, же болбосо муну көнүгүүлөр жасап берип койчу дегендер көп болобу? Зарабатывать этебат. Сен акча таап атасың азыр ушинтип. Давай, сүйлөшөлүчү кел. Оны алгылайчы? Давай. Сүйлөшөлүчү. Кантип акча табасың? Эмне кылып, кайсыл жерде? Ну, мен акча тапканда Беларусияга барып, Kia машинаны реклама кылып, $1000 алып келдим. Канча күнүн ичинде? $2000? Же $1000? $1000, Короче, 100 000 чыгат да, ошо акча. Анан кийин уже Гиннеске кирсем, дагы рекламаларга немелерди берет. Приглашение. Ошол киноам болсо, кинога жөнө эле түшпөйсүң да. Мындай бар болот. Кандай экен баягы класстардын арасында сен бүт баратында спорт менен машыкканың көрүнүп турат. Ошол Инстаграмда, ошол Ютубта, бүт телеканалдардан сени буга чейин жазышты, чыгарышты, көрсөтүштү. Достор сенден мындай коркуп турса керек, бирок алыстап тийише албай. Ну, мен не отбитый мальчик. Эме мушташып жүрбөйм, эме кылып. А так мы просто дружим. Мушташып көргөнсүңбү? Мушташып. Неме уличный немеде жок. Мектепте биринчи атамасыңбы? Да. Сага конкурент жокпу? Не. Бар болсам жок болуп кетет. Кыздар тийишет атабы? Кыздар? Тиштирбейм да. Ама? Эмнеге? Тиишсе чапалак. Жөн. Там не бойся. Барбы сүйгөнүң? Эмнеге? Биз кыздарбыз. Эмнеге? Билесиз. Эмнеге кыздарың? Муну көрөм сенин кыздарың. Эчтеке болбойт. Класстан ушуну айтып жүрөм. А негизи пландарың кандай сенин? Келечекте ким болосуң? Келечекте каскадер болгум келет, киноактер. Азыр болсо биз атасын да чакыралы, атаңды бул жака отуралы, бир аз болсо да коорашалы, макулбу? Келиң сага.
Майгес улантабыз, биздин көрүүчүлөрүбүз, мен сурайын деген мындай болот дагы. Баягы ата менен бала Кыргызстанда көп эле түшүнүк бар, мындай аралыкта болуш керек, аралык сакташ керек да, мындай дистанция деп коебуз го. Бир чектелүү сөздөн кийин ар жакка өтпөш керек, баягы ата баладан коркуп туруш керек, бала атадан сүрдөп туруш керек деген сыяктуу мындай түшүнүктөр бар да. Сизди карап көрсөм, балаңыз менен сиз дос экенсиз. Сиз балаңыз менен баягы баланын тили менен сүйлөшөт экенсиз. Анан ошол эле учурда балаңыз дагы мынакей чоң кишилердей ойлонуп, чоң кишилерден сүйлөгөн дагы токтолуп калыптыр да. Бул дагы болсо сиздин баягы балага дос болуп мамиле кылганыңыздан болуш керек да. Туура эле байкапсың. Чын-чыныгы келгенде, ушул биздин баягы эски түшүнүк деп коелу, эски деп коеюн, эски стилибиз деп коебузбу, эски түшүнүгүбүз балдардын эмесине өсүшүнө бул жагынан, мисалы спорт тарабынан же билим жагынан чоң терс маанисин берет да. Тескерисинче ата менен бала жакын болсо бунун жаман жери жок. Бала менен ата дос болсо дагы жаман жери жок. Бала менен ата бири-бирин түшүнүшсө бул өтө чоң ийгилик. Ошол себептен бүт эле ата энелерге айтат элем, балаңар менен достошуңар жакшы болгула деп. Азыркы Нурмухаммадтын жетишкен ийгиликтери мындай кээ бир учурда мындай өзүбүз анализдеп карап көргөндө мындан дагы көп бийликтерди багындырсак болот эле, мындан дагы биз дүйнөлүк деңгээлге дагы чыксак болот эле деген мындай ичиңизде бир ойлор барбы? Ал ой менде күнү түнү жашап келет. Мени менен чогуу жүрөт. Мүмкүн ошол нерсе бизге түрткү берет. Аракетибизге себеби. Мурда бирөөлөрдөн тарынчумун. Мисалы үчүн Кыргыз мамлекетинен, мисалы үчүн колунда бар адамдар, тууган уруктардан мисалы тарынчумун. Анан акыры ойлоп көрсөм, ушул жыйынтыкка келдим. Мага эч ким эчтеке милдеттүү эмес. Мен өзүбүз ошол уровеньге жеткиришибиз керек деген. Өзүңүздүн кендигиңизди өзүңүз кесишиңиз керек. Ошондой деген ойго келип такалып турабыз. Бирок все равно мамлекеттик деңгээлде дүйнөлүк иш-чара болуп аткандан кийин мамлекеттик деңгээлде колдоо керек болот экен. Себеби биздин жасаган түрүктарыбыз азыр койгон рекорд ийгиликтер мисалы үчүн болуп атат го. Азыр бул жагы уже кандай десем болот. Серьезный жумуштар кетип баратат да. Кетип баратат. Себеби Гиннес рекордко международный рекордду койду, мировой рекордду койду. Алга чейин жаш учурундан уже Кыргызстанда атын чыгара баштады го. Өзүңөр көрөсүңөр, баягы легендарный Буруснин түрүктарыны жаш учурунда аткарып баштады, дүйнө жүзүн таң калтырып. Алар уже шоу программа болгон болсо, азыр уже бул баягы серьезный уже түрүктар түрүктар рекорд коюуну баштады. Мисалы үчүн международный рекордду койду, сертификат бар Кыргызстанда, мировой рекордду Москвадан коюп келди, сертификаты бар, медалы бар. Азыр Гиннес рекорд ушул күндөрдө келиш керек, биринчи этабы. Биринчи этабы келиш керек. Эми дагы бизде алдыда дагы 3-4 түрүгүбүз даяр турат, Гиннес рекордко кирген. Буга ушундай кичине бир мамлекеттик деңгээлде мындай колдоо керек болуп жатат. Биздин түрүктү жасаганга колдоо керек эмес, алып чыкканын колдоо керек. Бул дүйнө жүзү уже мындайча айтканда таң калган учуру. Себеби дагы бир далил. Биз эле башка мамлекеттин жылдыздарына баягындай сыймыктанып, ошолорду суктанып эле жүрө бербестен, биздин мамлекетке да бирөө суктанса болобу деген аракетте биз иш жасаганбыз. Дүйнө жүзүнү дүңгүрөткөн, дүйнө жүзүн таң калтырган Жан-Клод Ван Дам деген киноактер, спортсмен кишибиз Нурмухаммедтин түрүктөрүнө класс басып, өзүнүн Facebook'тагы баракчасына баягы бөлүшүп, поделиться ушинтип алган күнү болду. Мисалы үчүн дүйнө жүзү таң калбай эмне болду эми мисалы үчүн. Сыймыктаныш керек. Ошол эле орустардын лучше всех шоусуна барган программаны көргөнбүз. Ошону башынан баштасак дагы. Ал дагы ошол программага тандалыш үчүн кастинг бул өзгөчө форматта өтөт деп дагы айтып калышкан. Ошол сөзүбүздөрдү угуп калганбыз. Кандай форматта өтөт экен? Кандай кылып кабыл алынат экен? Эмне суроо талаптар ал жакта аткарыш керек экен? Бизге кастинг мындай келген. Bunun türü köp da mı? Şu bayağı talantка карап болот да. Бизге кастинг Бурусин türүгүнү
Отрывокты кесип алышкандагын бизге жөнөткөн. Өздөрү. Бизге электron почта жөнөттү. Ушул түлүктү 1 к 1 кайталап бере алабы Нурмухамед деген суроо коюшкан. Анан мен балама кандайдыр бир Алланын өкүмү менен ишенип туруп, сразу кайталап бере алат деп жооп жазып берген. Өзүм жазып берген. Ал учурда бул 6 жаш болчу. Мектепке бара элек болчу. Совсем кичинекей бала болчу да. Бирок бунун талантына Алланын өкүмү менен ишенип болчумун да. Анан бул 6 жашында баягы сары формасын тиктирип, түлүктү коюп бердим. Түшүнбөдүк. Жасайлы түшүнбөдүк да, өтө тез го. Бул скорость өтө тез. Анан досторума чалдым, спортсмендерге чалдым, башка чалдым, Бишкекке чейин чалдык. Ошону түшүнгөн адам бар деп, баягы спорт тармагында уже кетти да карате боюнча. Жок, түшүнгөн адам чыкпады. Анан 1-2 күн, 3 күнгө неме берген, сурок берген да. 2 күн өтүп кетти. Сурок өтүп кетти, биз жасайлы өтүп кетти. Нунчак ойнойбуз, бирок 1 к 1 неме кылыш үчүн Брюс-Линин секретин ачыш керек. Ачпасаң, онун билбейсиң да, каерден кандай переход болот. Нунчак ойноп атканда, допустим, нунчакты айлантырдың, переходтору бар да. Каерден кандай переход болот. Ошону табыш керек да. Ой келди, Аллах субхана тағала ой берди, ушундай мүмкүнчүлүк берди. Анан компьютерде отуруп тургандан кийин бул үйдө болчу. Анан отуруп бир маалдан кийин таптым баягы түрүмөн. Тапкандан кийин оңой болуп калды. Анан балам айттым, телефон чалып, Нурмухамед сыртка чык дедим. Шашлык жейсиң балам десем, жейм деп. Чык шашлык алып берем деп. Сен бул түрүктү жөнө жасайсың дедим. Таптыңызбы дейт, таптым балам дедим. Анан балам экөөбүз чыгып анан буну шашлык алып берип, курсагын тойгузуп киргенден кийин балам, мен жерде мындай кылат экен, мен жерде мындай кылат экен, мен жерде мындай кылат экен десем, атасы сразу тарта бериң деди да. Алланын өкүмү ушундай болду. Баягы формасын, сары формасын кийиздим. Сразу тарттык, 1 к 1 чыкты. Москвага жөнөттүк. Сразу гостиница, самолет, брон келди да. Туда и обратно. Ошол эмоцияны айтып бериңизчи. Ошол келгиле деди. Силерди чакырды. Өздөрү биринчи мисал жөнөткөн болсо, анан кайра бүт барасыздар, отчеттук түрдө кайра жөнөттүңүздөр. Кабыл алышты, силерди чакырды. Ошол эмоцияны айтып бериңизчи. Мен айтайын, ошол күнү мен түн уктаган эмесмин. Айтасың дейм, сүйүнгөңдөн айтып бересиң, үйүңдөгүлөр айтып берет, анан айткан учурда досторум, ака-укалар, жакындар, тааныган билгендер лучше всеке Москвага кетип баратыптыр деп келишип Нурмухамедке 1000 сом, 500 сом, ким канча неме кылат, акча беришип жакшы барып келгиле деп жөнөтүшкөн да. Бир ошондо примерно бир 40 000 тегерегиндей акча беришкен. Жакшы. Нурмухамед чай ичип кеткен, шоколад жеп кеткен депчи. Шоколад жедиңби аны? Не помню, дебейсиң. Билбейм, атам эле чогултуп аткан да. Сиздин кыялыңызда, сиздин оюңузда, жеке оюңузда да келечекте ким болуш керек сиздин балаңыз? Менин оюмда, мен өзүм ошол багытка тарбиялап жатам. Бирок буну заставить этпейм. Бирок мен айтып түшүнүп тарбиялап жатам. Бул ошол Жан-Клод Ван Дамга, Джеки Чанга окшогон киноактер болуш керек. Өзү каскадер, өзү актер болуш керек. Өзүң видеолорунду дайыма көрүп турасың интернеттерден? Эмнеге? Тартылып койдум болду уже. Көрбөш керекпи? Мен көрмөйм. Ушундай көрбөйт. Эмнеге? Мен аябай суктанып кайра көрүп коюшум керек да, мен мисалычы. Бул мага жаңылык да. Мүмкүн көрүп койсуң да. Балам Москвадагы неме чыгыптыр. Съемка чыгыптыр. Минскиде чыгыптыр, монда чыгыптыр десең, майыл деп коет да. Анан кээде, ата мынени кое беринчи, ошол жерде мен бир ошибка кылдым эле деп ошо билет экен да. Ошол жеримди көрүп коеюн деп, ошол жерге все болду деп коюп кетип калат. Достор менен көбүнчө эмнелерди ойнойсуң? Досторуң менен? Эмнелерди? Эмне оюндарды ойнойсуңар? Менин расписанием анча деле свободный эмес. Эртең менен турам, эме кылам, мечитке барам, айти мечитке. Куран окуйм, дагы мектепке барам. Мектептен кийин джиу-джитсу, грэпплинг бар го. Ошол залга барам. Барып бүтүп теннис кылам. Неме грэпплинг залым бир болот, бир болбойт да, через день. Болбой күндөрдө мен шпагат, растяжка, трюк, физический немелерди кылам. Ушинтип неме күнүм өтөт. Анан кийин воскресенье күнү мен свободный болом. А так воскресенье күнү футбол ойноп неме кылабыз. Достор менен? Топ ойнойбуз.
Бул расписанияны ким жазып берди сага? Ким? Экөөбүз. Ушундай болуш керек бага. Жашты айынан ушундай болуш керек бага. Графиги, расписаниясы. Сурооңо встречный суроо берейин да. Жок, бул кичинекей балага мисалы аябай эле чоң жүк эмеспи дейм да. Мисалы тыныгы жок экен мында. Эгер тыныгы боло турган болсо игилге жетишпейт да. Анан айта биринчиден. Экинчиден мойнунан байлаган ит уга жарабайт дейт. Заставить этип кылдыра кызыктырасың. Анан өзүнүн кызыгуусу. Кызыктыруу үчүн нелерди кыласыз? Өзүнүн кызыккан кызыгышынан мисалы үчүн мен пайдаланам. Берүүбүздүн башында айтып кеттиңиз баягы мамлекеттик деңгээлде бир аз болсо да каралса жакшы болмок депчи материалдык жактан. Ким силерге каралашат? Бизге баягы бир аты чыккан бир бала бар, жигит бар. Мени менен тең экен, дос деп коебуз. Мен бирок ал кишини өзүн көргөн эмесмин. Бирок ал кишинин баягы колунда иштегендерин, инилери менен сүйлөшкөнмүн. Фондда иштегендер мененчи. Биздин мына товар, материалдарыбыз реквизит деп коет. Теннисный стол алганын, аркы берки кылганы, ошол кишиге кайрылганбыз. Ал киши көрсө жалаң баягы ооруларга, почкасын алмаштыргандар барбы? Почкасын алмаштыргандарга баягындай ушунча ооруларга, чет мамлекетке чыккандарга баягы 30 000, 40 000 доллар кетип, ошондой бир жардам берген киши экен. Ошол кишиге биз кайрылганда, балдарыга ошо видеону жөнөтсүн дептир. Жөнөтүп коет. Жөнөткөндө Кыргызстанда ушундай бала бар экен дептир. Анан ооба Кыргызстанда ушундай бала бар экен. Келди, биздин алдыбызга келди, көрдүк деген экен. Келечеги бар бала экен, Кыргызстанда атын чыгарыш керек. Бул бала чыгарат, автомат акча бөлүп бергиле дептир. Анан бизге 2 000 доллар акча бөлүп берген. Биз теннис шаймандарыбыздын алгачкы рет ошо биздин рекорд коюшубузга себепчи болгон киши ушул киши. Баланы башка мамлекет талашып атат. Айтыңыз, ким? Эмнеге талашып атат? Биздин атыбыздан чыксын, ушул рекордторду биздин атыбыздан каттасын. Биздин үйгө досум отурат мына. Ишенбесеңиз сурасаңар болот. Өзбекстандан бери тренерке 15 күн жүргөн. Аккетелик анжеңге деп. Ага чейинки бир чакыруу болгон, биз барып келгенбиз. Бул биринчиден. Экинчиден казактар да, билесиңерби, эмне деп жазганын? Бул бала кыргыз эмес, казак деп. Максим Галкинге чейин кат жазып берген. Ушундай нерселер бар. Аларга жооп берүү иретинде кандай силерде кадам болду? Отказ. Кыргызстандын атын чыгарышыбыз керек. Биз кыргызбыз, Кыргызстанга пайдабыз тийиш керек да. Бешиктеги баланын бек болорун ким билет дейт? Ага татык тарбия берип, ага туура жол көрсөтсөк, албетте ар бирибиздин колубуздан келет. Ар бирибиз биз дүйнөлүк деңгээлге чыкканга толук мүмкүнчүлүгүбүз бар. Убагында, керектүү учурда туура пайдаланыш керек. Силерге чоң рахмат. Кеттик.